Мына ушундай мыкты маанайда биз көрсөтүүбүздүн жүрүшүн, сапарыбыздын жүрүшүн алдын көздөй уланталы. Биз көрсөтүүбүздүн башында айтып өткөндөй эле, бүгүн биздин студиябыздагы сыйлуу өзгөчө конокторубуз келип орун алат дегенбиз. Алайымыбыз менен болгон дагы өзгөчө маегибиз башталып уланат. Сиздерди кызыктырган суроолор болсо, сөзсүз түрдө WhatsApp номерибиз дагы өз кызматын көрсөтүп жаткан учуру, активдүү көрүүчүлөрүбүз дагы бар. Ал эми эфирибиздин жүрүшүндө оюндарды дагы ойнотуп жатабыз. Ошондуктан биз менен бирге болуңуздар, биз менен сапарлаш болуңуздар деп айтып өтөлү. Ал эми жеңүүчүлөрүбүзгө биз туз бөлмөдөн чакырууларды жана Айдана Бьюти салонунан чакырууларды ойнотуп жаткан учурубуз. Ал эми келген коногубузду ким деп турсаңыздар, сөзсүз түрдө тааныштырып өтүүгө дагы уруксат этиңиздер. Негизи бүгүнкү күндө же болбосо замандын өзгөрүүсү менен, замандын талабы менен дейбизби, жаңы кесиптер, жаңы бир буга чейин кездешпегендей эле жаңы кесиптер пайда болуп, дал ошол кесиптен ийгилик жараткан инсандар дагы арбын деп айтсак болот. Ал эми ошол замандын талабы менен кошо агып, ошол талаптарга жооп берүү үчүн ошол кесиптен дагы мындай туура же болбосо мыктыларын дагы биз кездештиргибиз келет. Ал эми ошол ийгиликтүү айымдардын катарын толуктап келе жаткан айымыбыз деп дагы айтсам болот. Негизи эле өзгөчө үйдө отурган айымдар бүгүнкү күндө абдан изденип, кайсыл тармак менен эмне кылсам, эмне жумуш аткарсам деген суроолор, толгон токой суроолор жаралбай коюп өтө эмеспи? Дал ошол кыз келиндерге же болбосо айымдарга өзгөчө дем күч берип, ошол өзүнүн баскан изи менен дейбизби, же болбосо жасап жаткан жумушу менен мындай ийгилик жаратып, көпчүлүккө өзүн үлгү көрсөтүп келе жаткан айымыбыз бүгүн бизде конокто. Негизи эле жана айтып өтпөдүмбү, бүгүнкү күндө замандын талабы менен жаңы кесиптер дагы орун алып жаткан учуру деп, дал ошол футблогер деп айтабыз, дал ошол футблогерлик менен блог алып барып, айымдарга өзүн үлгү көрсөтүп, жакшы бир жумушту аркалап, дал ошол кесип менен кирешеге чыгып, андан соң бүгүнкү күндө дагы абдан бир актуалдуу болуп жаткан кесип деп айтсам болот. Мобилографтарды баарыбыз эле билебиз, дал ошол жаатта дагы өзү иштеп, өзү гана иштеп тим болбостон айымдарды дагы окутуп, бир нукка салып, багыт берип келе жаткан айымыбыз Гүлшан Сатылганова бүгүн бизде конокто. Саламатсызбы? Саламатчылык. Көрүп турганыңызга кубанычтабыз, куш келипсиз дейм. Рахмат. Маанайыңыз кандай? Маанайым жакшы. Ушул чакырганыңыздар үчүн терең ыраазычылык билдиремин. Маанайым жакшы, Кудайга шүгүр. Балдарым азыр уктап аткан учурда келип, сиздерге эфириңиздерге болгон өзүмдүн тажрыйбам менен бөлүшүп, анан бүгүнкү эфир бар үчүн пайдалуу болот деп ишенемин. Анткени өзүмдүн нолдон жакшы кирешелерге, ийгиликке жеткен айым катары айымдарга жакшы кеңештерди берем деп ишенемин. Сөзсүз түрдө биз дагы сизди дал ушул максатта чакырдык. Себеп дегенде бүгүнкү күндө ошол айымдар үйдө отурган дейбизби, же болбосо өргүүдө отурган, декретте отурган айымдар көбүнчө үйдө отурганда эмне жумуш кылсам пайдалуу, ошол эле учурда мындай киреше дагы алып келе турган жумуштар деп аябай изденишет экен да. Анан сиздин дагы ошол кесибиңиз, ошол эле футблогерлик жалпы мындай айымдар үчүн мындай кол жетимдүү кесип деп айтсак болот. Үйдө отуруп эле бир эле учурда балдарын карап, ошол эле учурда блог тартып, ошол эле учурда кирешеге чыгып дагы мындай баардык айымдын мындай аракет кылса болгону, колунан келе турган жумуш деп айтсак болот. Ошон үчүн дагы сизди биз эфирибизге чакырып, ошол изденип турган жаңы көндүмдөрдү өздөштүрсөм деген биз айымдарыбызга мындай кеңеш катары, же болбосо акыл насаатыңызды бөлүшөсүзбү атайын чакырып алдык. Эң эле алгач сиздин ушул кесибиңизден баштасак, футблогерликтен баштасак, себеп дегенде сиз дагы өзүңүз блогду дал ушул жаатта баштагансыз. Ооба, ооба, туура айтасыз. Мен негизи үчүнчү балам төрөгөндөн кийин декретте отуруп, анан изденип баштадым. Анан бөбөм кичине отурсам, мисалы депрессияга кирип, көп айымдар ушундай болуп кетебиз го, үйдө отура берип же кечке. Ага чейин ар дайым иштеп жүргөм да. Анан изденип баштадым, карасам инстаграм
актуалдуу болуп атыптыр. Эмне айткандай, көпчүлүк азыр түшүнбөй деле жатат да, Instagram негизи азыр онлайн чоң бир базар деп айтсак болот да. Ал жерде любой продукцияны, услуганы сатып киреше чыкса болот. Бул сөзсүз барыш эмес, үйдөн отуруп деле иштесе болот да. Мен аны түшүнгөн эмесмин албетте. Башында Instagram'da дагы мындай сүрөткө тарткан, ал жөнүндө бир дагы түшүнүгүм болгон эмес. Ошо 2 жыл мурун, 2022 жылы баштадым. Анан билим алып баштадым. SMM, мобилография деп ушу акырындык менен ала бердим. Анан практика сала бердим. Анан эң жакшысы эмне болду? Мисалы, көпчүлүк учурда биз бизнес баштайбыз деп атай бир жер систематиктеп, ал жерге аренда төлөш керек, же болбосо көп суммадагы акча алып баштап алабыз. Анан кой деп до конца турурейин, кредит төлөш керек, башка кылыш керек деп турушат да до конца кетпейчи. Бирок Instagram'da эмнеси жакшы? Бир сом кошпой, аренда төлөбөй, ошол эле мисалы аккаунтту бир контейнер деп элестетели, төлөбөстөн баштасак болот да. Анан эмне үчүн таштап кетет десек, көп айымдар. Анткени ал жерге өзүн мындайча айтканда акча төлөбөгөн, аренда, анан вложить этпеген, ошон үчүн дагы баштайт, таштап коюшат да. А бирок негизи бул мындай контейнер ошол базарга караганда деле көп суммага жете турган мүмкүнчүлүк да. Instagram азыркы учурда көпчүлүк айымдар аны түшүнбөй жатышат. Болгону таштабаш керек, билимди дагы алганда токтотпош керек деп айтам да. Анан мен ушул жаатта өзүм даже камерадан аябай сүрдөчү. Мисалы азыр түз эфир десеңиз да, мен түз эфир экенин билбей эле келиппин, бирок сүрдөчү аябай камерадан каччымын да. Бирок билим алып улам мен Instagram'ga чыгып кайра өзүмдү тартып кайра практика кылып ошолуну жеңдим. Себеби дегенде бар адам болот экен да норма. Анан акырындык менен жеңдим. Анан ошо менен бирге немеден баштадым өзүм. Сөзсүз кээбирөөлөр ойлойт да, Instagram'ın үй болуш керек, сонун үй болуш керек, анан ошондо баштайм, же болбосо айфон, телефон болуш керек дейт да. А мен өзүм баштаганда нолдон эч кандай билим болгон эмес, билим алганга акчам да болгон эмес. Бирок мен көрүнүккө келген акчалардын баардыгын билимге салып баштадым. Мисалы, 2 айлык балам өбөккө келген акчаны чекеден ала бердим по порядку билимдерди, анан неме кылып баштадым. Redmi 10 болчу телефонум. Эми iPhone болгондо баштайм дебедим да. Ошо Redmi менен эле монтажды үйрөнүп, практикага салып баштадым. Анан атайын бир уголок түзүп алдым үйдөчү. Мен өзүм кондитер болчумун да негизичи. Анан бирок кондитер болуп үйдө отуруп кирешеге чыгуу жолун билген эмесмин. Анан мен биринчи максатым футблогер деле эмне экенин түшүнбөйт элем биринчи. Биринчи максатым ошол кардар табуу болду. Мисалы, мен өзүм тортторду, пирогторду бышырам да, анан ошоларга кардар табып кантип табам деп ойлодум да, карасам адамдардын баары Instagram'da экен. А значит, мен анда видео контент аркылуу кардар таба алат экен деп, анан окуп ошо уголок кылып атайын жарыктык кылып ошол жерге рецепттерди тартып баштадым да. Мисалы, атайын бир немем ала келдим, бул жердечи пахлава. Ушул рецепт аркылуу, ушул бир рецепт чыгаргам 5000 подписчик келди да, акысыз, эч кандай акча төлөнбөй. Мындай бир эле мисал да бул. Атайын ушуну ала келдим да, себеби дегенде ойлойт да, бир супер видео, эми туура билимди алыш керек, бирок улам токтотпой аракет кыла берсе сөзсүз Алла Таала берет экен да ырыскысынчы. Анан ошентип отуруп подписчиктерди келип алыштады. Анан мен дагы ошого келгенге жараша мен деле уже өсүп мындай адатка айландырып баштадым да Instagram'da. Ага чейин албетте башында билбейм, а бирок ошо менен бирге үйрөнгүчөктү подписчиктер уже чогулуп калды да мындайча айтканда. Анан мен кардарлар келип жетишпей бараттым ошо заказ алганга. Үйдөн заказ алыпчы, анан кийин заказ үчүн улам статустан бөлүшөм видеолорду. Мен кондитер катары таанып баштадым дагы, заказдарды алып уже кирешеге чыгып баштадым. Биринчи кирешем 5000 болду, 10000 болду, ошентип акырындык менен болду да. Ойлойт да, керкелер киреше десе сразу 200000 десе, 200000 бир күндө табам депчи, то есть бир айда табам. Андай болбойт да, акырындык менен болот. Мисалы, менде эле ошондой болду. Анан ошентип заказдар алып баштадымбы, анан карасам баары онлайн форматка өтүп баштаптыр. Ушул футблогер, то есть кондитер айымдар болгон билимин параллельно онлайн да сатса болот экен, башкаларды үйрөтсө болот экен. Аны түшүнгөндөн кийин мен дагы тартып баштадым рецепттерди. Өзүм билген, азыр мисалы мо заварной ала келдим атайын, ушунун деле рецепти бар, муну мисалы магазиндерге көтөрүп өткөрүп кирешеге чыкса болот да айымдар. Анан ушунун деле рецепти бар, кыскасы бүт татуулардын, пирожнын рецепттерин тартып баштадым дагы онлайн мастер-класс кылып, курс кылып туруп сатып баштадым. Биринчи сатканда эле 40 адамга саттым. Мындайча айтканда 20000 киреше да, 0-дон 20000 киреше. Бул деле мен үчүн жакшы болгон да башындачы, 22-нчи жылы. Анан ошентип сатып, анан мисалы 100 айымга 3 сомдон сатсак ошо мастер-классты 30000 болот. Мисалы да, эсептеп келгенде. Анан ойлойт да, бул каяктагы акча деп. Акча ушул да, көпчүлүккө сатасың. Бирок ал үчүн 300 сом кичине эле көрүнбөгөн акча болот. Сонун билимди алат. А бирок ошо менен бирге биз көпчүлүккө сатып
çoğun akçağa gir otpayız ba. Anı öyle göğü düşünmeye kalattı. Anan giyin oşentep özüm bilimimde olayına çıkarıp paralelin oşent iştep geldim. Anan oşu 4-cü balam törülüp kaldı. Oşentep 2 yıl aralığında bol otpay menike. 2 yıl aralığında 2 oğlunu törödüm. İ biznes dağı arkalap кетип атам да бир параллельно. Сөйтөгөндө мен аренда төлөп, башка кылган жокмун, көчөгө чыккан жокмун. Ошо угалы өзүм кухнямда аренда төлөбөйм. Мындай немеге кирбейм, стресске кандай төлөйм деп сөйтүп, жумушка кечигип атам, э, жолдо калып калдым деген ой жок, э. Ичте мындай чынында тынчтыкта ошондо дагы жакшы экен. Акырын кыла берем. Эгер хорошо, кто-то купит, кто-то нет деген неме бар го, суроо. Ну, следующий деп. Ошол сыяктуу мисалы, макул, болбосо болбоду деп эле акырын мен кете бердим. Анан 1 жылдан кийин мен де мобилография жаатында жакшы өнүктүрүп калдым да, себеби отуруп алып эле мен монтаждап жүрдүм да. Өзүңүз тартып, э, монтаждап отуруп, мобилограф болупчу. Анан тартып, анан дагы мен жөн отурбай чындап эле эмнеге мынчалык деп алдым, таң калам. Эки Instagram аккаунт алууга бизнес башкалардыкынчы, мен өзүм мурун садикте иштегеним үчүн часы ошолордун аккаунттарын алуугам. Келиңиздер, мен кылып берейин силерге. Арзан болсо деле макул. Мен практикалык үйрөнүшүм керек деп алып алдым да. SMM адис болупчу. Параллельно буларды заказ алам, аны кылам. Бул мага алгадым, бирок ойлоп көрсөм азыр аябай жакшы болгон экен. Себеби ошол тажрыйба, э? Тажрыйба кетип атпайбы мага? Тажрыйба кетип, мобилографияны жакшы өздөштүрүп калдым. Андан кийин 1 жылдан кийин мага айтып баштады, бизге да үйрөтөңүзчү деп сунуш баштады. Көп тааныштарым. Анан ошондо мага идея келди да. И анда ушул билимимди дагы онлайнга өткөзсөм болбойбу дегенчи. Себеби дегенде акча көпчүлүк айымдар мисалы үйдө отурганда чындап менде эле болгон да бул учур. Акча жок болот, декретте. Анан кийин кээде памперске да таппай каласың, себеби иштебейсиң. Бул эми баары түшүнөт да, анан ошол учурда анан акчам жок деп, мен 4 балам бар деп айтышат да. Туура менде эле 4 балам бар, бирок менде эле ошентсем жарашат да. Акчам жок, декретте, мен 4 балам бар десем жарашат. А бирок биз акча деген көпчүлүк түшүнбөйт, бул акча бул энергообмен да. Мисалы биз бирөөгө услуга көрсөтсөк, акча келет да. Получается бул дүйнөгө биз пайда берсек келет. Анан көп аны түшүнбөйт дагы, акча жок, эми акча келиш керек. Акча келиш үчүн биз анда бирөөгө пайда беришибиз керек да. Анан мен ошентип мобилографияны дагы үйрөтүп, онлайн тармагында былтыртан бери окутуп келемин айымдарды. Ошол фуд блогер болгусу келеби же өзүн башка мисалы визажист болот, же болбосо бир контейнери бар, э, кандай тармак болбосун азыр ар бир айым, ар бир бизнес ээлерине мобилограф керек болуп атат да. Ошол бат эле тартып монтаждап Instagramга чыгарып кардар табыш үчүн. Анан ошого аябай сонун эме болуп, ыраазы болуп айымдар окуп келишет баары. Себеби дегенде мен өзүм үйдө болгон үчүн прям ошол курста окуган айымдарга көңүл буруп октам да, башка жумушум жок, убактыңыздын баарын бөлүп ошого коем да, энергияңыздын баарын коем. Анан жооп бере калса дишкасына чыга калып, эй бол аткар депчи. Себеби көпчүлүгү алышат дагы, таштап коет да. Ошол неме кылат да, мен мисалы таштабай до конца окуйм деген айым болсо мен до конца кылып бергенге даярмын. Кээ бирлер алышат, кичине аткарышат, таштап коюшат. Ойлойт да мисалы Instagramда бир эки видео чыгарат дагы болду чарчадым деп. А себеби ал жерге аренда төлөбөйт, ошо мен айткандай башына айтып өткөндөй. Аксыз болгончу Instagram аккаунт таштап коюшат да. Бирок бул акылуу, все равно эртең акча келет деп деген ниетте таштабай кыла берсечи жемишин берет да. Мисалы мен өзүм үлгү болуп турам. 2 жыл мурун даже мындай 500 сом жок болчу жанымдачы, мындайча айтканда декретте отурганым үчүн. Анан азыркы учурда чоң кирештерге чыктым. Мисалы мен аны өзүм билбейм, иште эч кандай киреше чыккан эмесмин да негизичи. Ал үчүн бизнес ачыш керек чоң ошон үчүн. А так онлайн да болот экен бул нерсечи. Абдан сонун. Сонун нерсе айтпадыңызбы? Жана биз эфирибизге чейин дагы сиз келгенче дагы айтып атканбыз. Көрүүчүлөрүбүзгө ийгиликтүү инсандардын бирден бири сыры бул 10 жолу жыгылса дагы 11-чи жолу кайрадан бутка туруу деп, э? Тынымсыз аракет кыла берүү деп айтсак да болот экен. Анан дагы сиз сонун нерсени кошумчалап өттүңүз. Бул колдо бар нерсе менен баштай бериш керек деп, э? Мисалы эртеңкини күтпөй, же болбосо жана сиз айтып өткөндөй эле жанда жакшы телефон болгондо баштайм, же дагы болсо бир акчалуу болгондо баштайм деп күтүп отура бербестен, ошол колубузда бар нерсе менен ошол ишкерликти баштай берсек, же болбосо максатыбызга карай кадам таштай берсек, анда сөзсүз түрдө ийгилик жаралары талашсыз экен. Анан сиз атайын ушул штативдерди, керектүү болгон шаймандарды кошо көтөрө келиптирсиз. Сүйлөшкөндө да айтып калдык эле, ушул көрүүчүлөрүбүзгө атайын бир лайфхактар менен бөлүшүп өтсөк деп, э. Азыр эмнелерди көрсөтүп берсек болот? Мисалы жакшы видео тартуу үчүн, сапаттуу, кызыктуу кылып тартуу үчүн мисалы эмнеден башташ керек деген дагы суроо жаралат да, э. Азыр мен бул темадан өтөрдөн алдын биринчи түшүнүк берип кетейин. Мисалы
мобилография деген кесибимди, мисалы көп түшүнбөгөн бар. Мисалы 2 жыл мурун мен деле түшүнбөдүм да. Мунучу мен үчүн деле жаңылык болду да. Анан азыркы учурда мисалы ушул телефонуңуз менен эле мобилография дегенде ушул мобильный телефон менен видеого тартып монтаждоо да кесип бул актуалдуу кесип болуп атат азыркы учурда. Бүгүнкү күндүн талабы деп айтсак болот. Талабы, замандын талабы. Дүйнө жүзү боюнча болуп атат да болгондо дагы. Анан бирок биздин Кыргызстанда мен айтат элем мисалы 70% десем бул вакансияда мындайча айтканда орундар бош да. Көпчүлүк түшүнө элек, биле элек. Мыкты мобилографтар аз да биздечи. Азыртадан билим алып баштаса эртең практикада тажрыйбанын артында сөзсүз болот да мыкты мобилограф. Мобилографтын эң неме секрети мыкты мобилограф болуш үчүн эмне кылыш керек дегенде ошо менин устазым да айткан да 2 жыл мурун. Канчалык көп видео жасасаң, ошол сенин жыйынтыгың деген да. Ошондо мен 2 аккаунтты алып баштагам да өзүм 3 аккаунтты алып барып баштап практика боло берсин депчи. Ошон дагы мага жардам берди чындыгында. Анан азыр кайсыл ошо ИП деп коебузбу, жеке ишкер болобу, же бир кичинекей бутик болсо дагы анын мобилографы керек болуп калды да. Себеби дегенде кичинекей бир көрүнбөгөн жерде бир туруп дагы бирок мыкты видеолорду тартып отуруп өзүнө кардар чакырып алат. Мисалы айтсак дордойго же базарга бир күндө бир контейнерге 100 адам кирсе, а бирок Instagram'да 1 секундта 100 адам кирип атпайбы? Бул кандай деген мындай мүмкүнчүлүк да сонун. Аны түшүнбөй атат адамдарчы. Себеби дегенде азыр убакыт азыркы учурда статистика боюнча 17 саатты жашап атабыз, аябай кыска. Ошондуктан улам адамдар онлайнга өтүп атат да. Анан ошол мисалы мен деле көп учурунда онлайн заказ кылам да, көп нерселеримдичи барганга 2 саат убактымды мындайча өнөмдөймүн. Ошентип сыяктуу эле адамдар да онлайндан карап эле заказ кылып калды да азыр. Ошондуктан биз эгер азыртадан өзүбүздүн продукциябызды ушу видеону жакшылап окуп үйрөнүп өздөштүрүп продукциябызды видео контент аркылуу көрсөтө алсак, анда сөзсүз кардар дагы көбөйөт, анан ошо менен бирге киреше дагы көбөйөт да. Эми дагы сырын айта өтөйүн эми мобилография боюнча дагы бир сырлары. Мисалы муну тартабыз го камерачы. Ооба. Камераны көпчүлүк учурда билбейт, сөзсүз арчыш керек биринчи эреже ошол. Сүрөт видео сүрөткө тартат. Көзгө көрүнбөгөн бирок эң жөнөкөй бирок эң пайдалуу болгон эреже деп айтсак болот да. Себеби дегенде биз мына бир колубуздун манжабыздын немеси тийип калса эле мутный болуп чыгып калат сүрөт видеосу. Ал болбой калат да, ал тартып кыйналган эмебизчи видеолорубуз. Анан бул ушуну мен ар дайым адатка айландыргам, эмне болсо арчый калам. Арчып анан кийин бизде мисалы телефондо эмнеси бар, мисалы видео камераларда тартканда атайын стабилизатор болот да. Мынтип титиретпей жакшы тартат да. Бирок видеодо биз колубуз стабилизатор болот көп учурда ошол. Себеби бирок болот 10 000 сом анын жогору стабилизатор болот, бирок көп учурда мисалы мен лично колум менен колдоном да. Ошол кол менен кандай дегенде мисалы 2 колду бекем кармайбыз. Анан 2 колубузду бул жагындагы мындай бекем кысабыз. Ошентип туруп мынтип акырындык менен ушундай мындай көп учурда биз мынтип тартып жүргөнбүз да, мынтип мына ошол жерде жүрөм да мындай деп элечи. Ал болбойт деп айтам да дайым окшолор. Жок, ал жарабайт, башына тартасыңар деп айтам да, инста немеден группадан, WhatsApp группадан окутуп түшүндүргөндө. Анан ушундай кылып тартып анан негизи секретте ошол видео монтажда азыркы учурда 3 секундта адамдын вниманиясын кармап калбасак кармай албайт экенбиз да. Ошондой болуп атат экен. Азыркы акыркы мурун былтырлары былтыр мурунку жылы окуганда 8 секунд деп айтат эле, азыр 3 деп атат. 3 секундун ичинде цепляющий заголовок деп коебу, иши кылса мындай бир сүйлөм менен кызыктырган бир сүйлөм же бир аракет менен адамдын вниманиясын кармап калыш керек да 3 секунд ичинде. Ошон үчүн дагы мобилографтар болушунча аракет кылат да, кандай кылсам болот деп. Анан ошондо анан кадрлар алмашып туруш керек. Мисалы көөрлөр ойлойт да. Та жатпагандай, э? Мисалы мен азыр мынон эле мисал келтирсем, мисалы таттууларымды мен айтып келем да, мен подписчиктер азыр 35 миңден жогору болуп атат. Мен нолдон баштагам да өзү Instagramдачы. Болгондо дагы айымдар менде 90%чы. Себеби ушул рецепттер аркылуу келишкен да, эркектер келбейт да мага рецепт эмне керек бар аларга. Анан мага как раз ушу айымдар керек болчу, анткени мен мобилографияда бир гана айымдарды окутам да. Анан ошондо мисалы көбү дагы сонун кондитер, бирок өздөрүнүн товарын мындай элге чыгарууну, элге сатууну жакшы реклама кыла албайт да. Ошол эле кээ бирлер даже iPhone көтөрүп жүрөт, бирок ошону жакшы тарта албайт. Албетте билим жок болгон үчүн деп айтам. Анан мисалы мынтип видеого тартканда дагы биз кызыктуу болуш үчүн мисалы нон эле ушу экон эле видеого алсак дагы мындай биринчи кадр деп мындай 1-3 секунд алам, например да, ушундай алам. Кайра үйдөсүнөн алам 3 секунд деп.
анан кайра мынтип түшүрүп алышым мүмкүн. Же болбосо өзүм эгер камера кошула турган болсом, мындай өзүмдү коюп, бул астын передний камера эмес, но арткы камера менен түшүш керек өзү түшкөндө дагы, себеби бул сапаттуу тартат да негизи. Анан ушундай коюп туруп, мисалы бул алып туруп жеп аткан себеби дегенде видеодо дагы эмоция бериш керек дейт да. Эмоция берилгенде видео дагы жакшы просмотр алат дейт. Ошентип карап, ошентип жеп атканын көрсөтүп, ушундай даамдуу. Демек кадрлар жандуу болуш керек. Жандуу болуш керек. Кандай жашоодогудай, э? Жашоодогудай. Ошентип көрсөтүш керек. Анан ушундайды каалайсызбы? Азыр мен сизге 30 секундда үйрөтүп берем деп туруп, мынтип туруп баштасак деле, мисалы 3 секунд анан кызыгып көрөнчү дейт да. Ошентип просмотр алат, анан сохранить этет же подписка болот. Анан эртең келип мага бул мобилография курсум алышы мүмкүн же заказ бериши мүмкүн. Мындайча айтканда подписчик бул жөн кетпейт да, сөзсүз. Мага бир кардар болуп берет да. Бул жакшы да. А мен мынтип ушул пахлаванын рецепти менен эле акысыз подписчиктерди чогултуп алатам да. Ал эртең мага булар кардар болуп берет. Албетте кардар дегенде мисалы бул буга дагы мен пайда берип атпаймынбы? Эптеп эле алып келип эле бир нерсеге салып алыш эмес да. Менин максатым ага дагы жардам берүү. Ал деле өзүнө ыраазы болуп мен курсум сатып алып кирешеге чыккан жолдорду үйрөнөт. Ошо менен бирге мага дагы бул киреше булагы болот. Ошондо ошентип эле кирем да, анан ошентип айтамын. Анан мен негизи башында штативим жок эле баштаган. Көп ойлойт да, штативим жок, анан акчам жок штатив алганда. Менде эле акчам болгон эмес штатив алганга. Бирок мен жок дебей эле баштагам дагы, анан башында бир айдан кийин ондой 500 сомдук штатив алгам. Ушуну бир жыл колдонуп жүргөм. Башка эч кандай штативим болгон эмес. Анан ушул уголоктон эле максатым подписчик чогултуу болчу меникичи. Подписчик чогултуп, ага чейин уже мен өзүм деле билим ала бергенмин дагы. Анан ушуну эле ушул менен эле коюп рецепттерди татып мастер-класстарды айттым да, азыр 6-дай мастер-классым бар, ар бир 10 рецепттен аны деле сатып берем да, чередовать этип. Ал болгондо бул пассивный доходко кирип калат да. Онлайн рецепттеримчи аны жаңы подписчик келсе дагы сатып беремин. Акча түшө берет, бир жолу тартып койгон болду. Мындайча айтканда кайра-кайра акча таба бересиң да ошол эле рецепттер менен. Бирок алар деле ыраазы. Анткени аны мисалы секреттерин YouTube'да айтпайт да. А биз детально секреттерине чейин кондитерлик бүт сырларын айтабыз да, үйрөтөбүз. Анан ага деле мага деле пайда да. Анан ошентип кийинчерээк улам мен мобилография кесипти аркалап айымдарды окутуп баштагандан кийин деп акырындык менен чогултуп баштадым. Көп баштадым. Азыр үйдө да толтура. Бирок ошентип көбү сразу эле ойлошот да, алганга акчам жок, антип бериш керек, башташ керек. Анан кийин акырындык менен мен мисалы тортторду деле ошол эле формаларын, идиштерин башына жок болчу, бир күндө алган эмесмин. Бир заказ түшөбү, дагы бир формасын алып коем, тортторго бышыра турганчы бир нерсесин алып коем. Ошентип эле ал деле тортторун эмеси, акырындык менен чогулду. И булар дагы акырындык менен чогулду да. Мисалы но деле элементарный но көбү булга телефонду коюп алып сериал көрүшөт да. Ооба, бул ушуну. А бирок мен бул менен сериал көрбөймүн. Сериал көргөнгө мен убактым жок да чындыгында. Мен булга мындай телефонду саламын, мынтип камераны коемун дагы. Жакынкы ракурстан алып берет бул. Как раз мага телефон түшүп кетпейт. Коюп бул жерде процессти тартамын, же болбосо бир нерсе кылып атканды тартамын. Бул мага жакшы. Же болбосо кафеге же башка жака барганда деле өзүмдү за кадром тарткым келсе ушундай коюп коюп эле коюп коем да, аракан өзүм жумушумду кыла берем да. То есть кафеде отуруп өзү тартканда. Бул мага мындайча айтканда сериал көргөн эмес. Бул видео тартканы колдономун. Мындай дечи. Бул деле 200 сом турат, мисалы, например, бул деле алса. Кыскасы аракет кылса ушинтип бардан жок кылса, жок нерседен бар кылса кылат экен деп ишендим. Сонун абдан сонун кеңештерди айтып жатасыз. Биздин көрүүчүлөрүбүз үчүн дагы абдан кызыктуу эфир болуп жатат деген терең ишеничтебиз. Аны биз ушул келген эсимиз билдирүүлөрдөн дагы байкап жатабыз. Ал эми оюнду азыр биз убактылуу токтото туралы дагы биз келген конокторубузга келген суроолорду, билдирүүлөрдү жаңыртып өтсөк. Саламатсыздар. Жаңы эле көрө баштадым. Абдан керектүү эфир болуп жатыптыр. Мага да кызык экен. Мен пенсияда үйдө неберелеримди мектепке алып барып, алып келип, тамагын берип, ата-энеси келгенче багып турам. Бош убактымда бир хобби менен алекмин. Жасаган буюмдарымды кандай кылып сатып, кошумча киреше алам деп ойлонуп жүрдүм эле. Лалафого салып коем, бирок ал жерден көптөр араң бир сатып алат дейт. Мен сөзсүз түрдө барышым керек экен бул айым менен деген. Жаңылай апа, рахмат деп 06-59 сандары менен аяктаган абонентибиз калтырган экен. Жаңылай апа, сизге дагы рахмат. Сонун э, үйдө отуруп ошол эле учурда неберелерин карап отуруп, анан дагы жаңы хоббилер менен алектенип, өзү сүйгөн кесип менен. Саламатсыздарбы? Чынында сонун пайдалуу кеңештер айтылып жатат. Мен мектепте мугалим окшойт. Мектепте мугалим болуп иштейм. Мен дагы ошол
video тартканды, жакшы тартканды үйрөнүп, блог алып баргым келип жатат, бирок эмнеден баштарымды билбейм деген дагы суроо келген экен. Келиңиз жооп бере өтөлү. Жакшы экен, чындыгында сон ушу мугалим тармагында айткым келет. Мен жакында деле уктум, мисалы мугалимдер директорлор айтып баштаптыр да, эгер сиздер өзүңүздөр ошол жумушта иштегенче видео тартып өзүңүздөрдү жумушта аткарып аткан, ошо окутуп аткан учурда видеолор тартып кылсаңыздар дагы силерге кошумча төлөп беребиз деп айтышыптыр да. Бир мугалим айтты да мага лично, ошон үчүн окушум керек деди да. Көрдүңүздөрбү, азыр заман талабы болгон үчүн азыр видео монтажды үйрөнүп алыш бул кошумча киреше булагы болуп атат да, кандай кесип болбосун. Анан мугалимге мен совет берет элем. Эмнеден башташ керек дегенде, албетте биринчи ошол билим алуудан башташ керек. Себеп дегенде билим албасак, мындайча айтканда бир канатыбыз билим, бир канатыбыз аракет болуш керек деп айтам да. Менде ошондой болду да. Ошол 500 сом, 100 сомдон баштадым билимдерди алып. Азыркы учурда эң кымбат курсум 55 000 сомдук курс болот. Бирок окуп өзүңүз окуп аткан, онлайн бар, бирок онлайн. Мен үйдө отуруп турган, онлайн окутпайм ба? Онлайн окуп ушул даражага жеттим да. Анан кээбирөө айтат, мен барбасам түшүнбөйм дейт. Мебиз ушундай экен да, биз кандай десек ошондайга макул болот экен да. Мисалы мээге жок, мен онлайн болсо үйрөнөм деп туруп эле аракет кылсак үйрөнөт экен. Мисалы жок, мен үйрөнө албайм десек жүрө берет экен да өмүр боюнча. Дал ушул суроону бергим келип турганда, мен дагы негизи бүгүнкү күндө ошол онлайн менен офлайн форматтын айырмасы канчалык деңгээлде, ошол сиздердин окуган айымдардын мындай өздөштүрүп кетүүсү бирдей элеби деген суроону бергим келип турган. Ошол мен өзүм практикамды айта турган болсом, мисалы онлайнда адамдын өзүнүн экен, биринчиденчи онлайн болобу, офлайн болобу, анан убакыт бөлүүсүнөн. Себеби азыр убакыттар болуп атат го. Мисалы кечээ жакында эле курс учурунда эле 40 жашар айым онлайн окуду Москвада өзү. Анан окуп прям карап сабактарды ашыкчасы менен аткарып уже заказ алып мобилограф катарычы башкаларга өзүнүн блогун алып барып баштады и заказ алып кирешеге чыгып баштадым деди да. Үйдө отурат экен өзүчү. Жолдошум айфон белек кылды эле, жакшы болду мага, эми жумуш баштадым деп атат да. Көрдүңүзбү, онлайн эле. Анан кийин кээ бирлер ойлойт, жок, мен офлайн кылбасам болбойт экен дейт да. Бирок ал негизи онлайн дагы жакшыраак деп айтат элем. Анткени мисалы ооба, офлайнда көргөн жакшы, бирок сабактар доступ ар дайым калып атпайбы? Аны кайра кайра көрүп отуруп дагы түшүнөсүң да. Мисалы мен ушинтет элем сабактарыма, окуган сабактарымды кайра кайра көрөм, кайра кайра угам. Анан ошо менен жакшы эсиме калат. Офлайнда жолукканда бир көрсөтөт, анан кайра звонок кылып ушундай эле десе ал убактысы деле болбой калат да жооп бергеничи. Бирок ошо параллельно мен ошон үчүн офлайн окутканда дагы параллельно онлайн сабактарыма доступ берем да, ал жакта аткарганыңызды дагы кайра кайра көрсүн депчи. Себеби бир көрүп кылганда эле эстеп эле сразу эртеси тартып кете албайт да. Ооба, ошо убакыт керек болот. Ошон үчүн экөө бирдей эле. Мен мисалы онлайнда окудум ушу убакка чейинчи. Бир жолу мастер класска барып келим мобилография боюнча 2022 жылы. А так баарын онлайн окулуп мына өздөштүрүп келип атам. Анан ошол мугалим боюнча дагы айта кетсем, азыр мисалы жеке бренд түптөө үчүн ырчы же болбосо актриса же бай болуш шарт эмес да. Азыр мүмкүнчүлүк баарында бар. Тоонун айтам да, тоонун чокусунда отуруп деле таанымалдуу болуп кеткенге толук мүмкүнчүлүк бар баарында. Азыр болгондо инстаграм бизге акысыз, бизге мындай неме да колдонулчу. Ушу инстаграм аркылуу болуп кетип атпайбы баарычы? Анан болгону биз максатыбыз ошол пайдалуу адамдарга видео контент жаратуу аркылуу да. Ага пайда бересиң, анан ага кызыгып сага подписка болот, ошол менен анан көбөйөт да подписчик. Анан мына айым деле айтып атат, мугалим айым. Бул албетте SMM билим аркылуу, ошол эле мобилография эң биринчи эреже, ошол мобилография курсу аркылуу башташ керек. Баштагандан кийин анан улам билим алып токтотпосо, мен курсума келген айымдарга да түз эфирлерден аябай бүт деталына түшүндүрүп берем. Мага келсе дагы болот, Гүлшан рецепти деп инстаграмдан издесе чыгат. Анан мен курсума дагы келсе болот, мен дагы ошо нолдон кантип бат результат чыгарса болот деп көрсөтөм да. Себеби мен өзүм мындайча курсумда тажрыйбамды сатам да, өзүм 2 жылдык тажрыйбамды кыскартып берем, алар 2 жыл эмес батыраак результатка чыксын деп. Бирок все равно айланып келип эле адамдын өзүнө байланыштуу, өзүнө контроль кылып өзүнүн убактысын ошол эле сериалды отказ кылыш керек болот. Ошол эле бирөөлөр менен сүйлөшкөндө, мисалы мен отуруп алып телефондо жарым саат бирөө менен сүйлөшпөймүн, убактым жок ага, сериал көрбөймүн. Анан ошол убактымды анан инстаграмда мынтип отуруп алып рил стористтерди көрүшөт го, чынын айтсам көрбөйм мен. Көрөм, бирок мыкты өзүмө мындай үлгү ала тургандарды бирок карайм замандан артта калбаш үчүнчү. А бирок мен только чыгарам да, аракет кылып идея алыш үчүн көрөмүн, анан жөн эле убакыт өткөзүш үчүн көрбөймүн да эч качан.
сөйдегенде мен уақытым, балуу уақытымды эч ким азыр эң кымбат уақыт ошол уақыт мен акча табатпаймын мен. Андан көрө ошо монтаж кылып дагы бир рилс чыгарсам, анын аркасынан 1000 подписчик келеби, 500 подписчик келеби айырмасы жок да. Эң негизги эреже ошол уақытыбызды туура пайдалануу болуп жатпайбы э? Биздин көрүүчүлөр тараптан кол чабуулар, мындайча айтканда смайликтер э, азыркы тил менен айтканда абдан көп келип жатат. Саламатсыздар, ушул айымдын номерин жиберип коесуздарбы, курска жазылайын деген каттар да келип жатат. Сөзсүз түрдө эфирден соң биз көрүүчүлөрүбүзгө номерлерди жиберебиз. Себеп дегенде биз ушул көпүрө болуп жатканыбызга дагы кубанычтабыз. Ушул балким себеп болуп сизге келип окушуп жакшы бир ийгилик жаратып калгысылардыр э. Ошондуктан көрүүчүлөрүбүзгө дагы биз учурдан пайдаланып ыраазычылык билдиребиз. Окуу үчүн, билим алуу үчүн, жаңы нерселерди үйрөнүү үчүн эч качан кеч эмес э. Ошондуктан бардык мына биздин апаларыбыз жазып атат, жакшы үйрөнүп мен да блог жаратсам деген. Ошондуктан эч качан мындай убакыт өтүп кетти же болбосо кээ бир айымдар айтышат экен, улгайып калдым э, улгайып калдым, азыр бунун мага эмне кереги бар деген сөздөр да айтылат экен. Бул нерсеге биз жок деп чекит койсок абдан туура болот э. Себеп дегенде ар бир күнүбүз бизге жаңы мүмкүнчүлүктү тартуулап атпайбы э? Ар бир күнүбүз бизге мындай жаңы нерсени үйрөнүүгө, жаңы бир көнүмдөрдү өздөштүрүүгө мүмкүнчүлүк катары берип жатат. Ошондуктан туура пайдаланып эч качан мындай болбойт деген нерсени биз айтпашыбыз керек экен э. Биздин убактыбыз соңуна чыгып баратат, дагы кандай сөздөр айтылбай калды. Мен азыр аябай сонун сөздөр дагы айткым келет, бирок убакыт тар экен. Буюрса дагы кийинки эфирлерде балким келип дагы сөз сөзсүз түрдө сөзсүз түрдө себеп дегенде сөзүбүз маегибиз бүтпөй калды. Мен аябай сонун нерселерди айткым келди дагы, бирок убактыбыз тар болгонуна байланыштуу буюрса дагы жолугушуп калсак дагы дагы айтып өтөм. Себеп дегенде мен деле бир убакта 2 жыл мурун ушинтип баламды кучактап 2 айлык баламды эмне жумуш кылсам, ушул мен деле декрет отуруп акча табышты каалайм деп, саякатташты каалайм деп мынтип отурган учурда ушинтип эфирден, инстаграмдан көрүп калгам да, ушинтип кылса болот, инстаграм аркылуу көрүп анын эфирине барып мисалы да ошондой себепчи болгондо Алла Таала мисалы биз каалаганда бирөө себепчи кылып жөнөтөт дейт го. Ошентип себепчи кылып жөнөттүп анан ошентип аркы билим алуу аркылуу ушинтип ушул даражага жеттим да. Ошол сыяктуу эле азыр эфирде көрүп туруп аткан айымдар балким ушул эфир аркылуу болду, мен деле жашоомду өзгөртөм, мен деле азыр эч качан кеч эмес экен деп балким баштап калар. Анткени мен дагы азыр 37 жаштамын, 4 балам азыр 4-үнчү балам 10 айлык. Ошондо айтып кетейин, себеби дегенде көп айтат да менин балам бар, анан кичинекей деп. Мисалы кичинекей балам, бөбөгүм азыр окутуп аткан учурда сизге эфирге келип кетип атам. Бирок балдар эч качан бизге тоскоолдук боло албайт экен. Балдар бизге мотивация болот. Тескерисинче э. Себеби дегенде келечекте ушул балдарга дагы дагы туура багыт көрсөтүп, азыр билимдер менен буларга деле келечекте сонун онлайн тармакта келечеги чыкканга жол көрсөткөнгө биз үлгү болобуз ата эне. Мисалы мен балдарыма уже азыртадан ойлоп атам да, өзүм уже канчалаган билимдер алдым. Мен балдарым уже 15 жаш, 16 жаш болгондо билимдерди алдырып, буларга деле бизге окшоп адашпай, бизге окшоп көп жыл дагы убакыт коротпой батыраак ийгиликтерге жетишин каалайм да, ошого көрсөтөт экенбиз. Анан мен 35 жашымда биринчи жолу ушул камерага чыгып телефонду өзүмө тартып баштадым. Эч качан кеч эмес дейм да. Мисалы 25 жаш, 20 жаштар турат, жөн эле телефонду көтөрүп жүрүшөт. Азыр телефон мындайча айтканда миллиондорду алып келе турган мүмкүнчүлүк да, баарын айткым келет. Анан мен 35 жашымда ойгонуп мындайча айтканда анан өзүмдү таап баштадым. Ошол менен бирге келечеге чыгып азыр мисалы көп нерсе азыр айта албай калдым дагы, көптөгөн сонун ийгиликтерге жеттим да. Бул мен үчүн аябай сонун. Себеби дегенде 2 жыл мурун мага ошол нерсени айтса, ошол 2 айлык бөбөгүмдү кучактап редми телефонду кармап отурган кездеги айтса, мен ишенчү эмесмин да. Жок деп э, андай болушу мүмкүн эмес. Андай болушу мүмкүн эмес депчи. Жок, мен каякта азыр даже курс окубасам же билбесем сүрүк тарткан демекмин да, бирок болот экен. Эч качан эч нерсе эмес экен, болгону билим, аракет. Анан албетте жакшы наставник табыш керек, мындайча айтканда көрсөткөнчү жакшы билим. Себеби дегенде ар ким ар кандай берет да. Мен курсума келген айымдарды болушунча ушу үйрөнүп калса экен, бул дагы келечекте чыкса экен деп курс тууралуу сураган биздин айымдарыбыз бар. Канча убакыт жүргүзүлөт деген суроо келиптир, кыскача бир жооп айтып өтсөңүз. Негизи мен онлайн форматта
Ошол нолдон Instagram'da кантип баштайбыз, кантип подписчикчи болтабыз, кантип жеке брендди түптөйбүз. Өзүбүз мисалы мен деле 2 жыл мурун мен эч ким таанымайт эле, бирок азыркы учурда акырындык менен жеке брендим түптөлүп баратат да. Кондитер, мобилограф катарычы. Эртең мисалы офлайн бизнес атсам дагы, эгер буйрса, анан уже мен даяр бул жакта кардарларым, же болбосо мага колдогон адамдар, командам болот да. Себеби онлайнда уже мен муну таап алтам, үйдө балам чоңойткончо. Ошол сыяктуу, ушул айымдарды мага окшоп декрет отырған айымдар, жол болса да үйінде бар, то есть декретте болмаса дағы жұмыс баштайм деген айымдарға ошол мен курсум тура келет, Instagram туралы түшүнүп кетет, мобилография, эң негизги мобилография боюнча полностью үйрөтөмүн өзүм мобилограф катары. И дагы бонус катары мен ушул кондитерлик видео отуруп кантип келечеги чыкса болот, кондитерлик рецепттерди бонуска берем. Мен болушунча бергенге аракет кылам да, ошол пайдаланып калсын деп. Ошондо мен курсума келип айымдар видео тартканды, кондитерлик рецепт үйрөнгөндү да үйрөнүшөт. Ошо бир канча убакыт окушат? Убакыт мен атайын 2 ай кылып берип атам. Негизи 1 айда эфирлер бүтөт, бирок доступ ар дайым калат, доступту өчүрбөйм, до конца пайдалансын дейм. Анын 2 ай мен кайтарым байланыш кылам. Мындай чыкканда менин көзүм өлүмдө болот да. Ошо Instagram'dan сабактарды жиберемин, кайра WhatsApp'тан кайра суроо алам, кайра видео болбой калыптыр, туура эмес тарттыгыз. Даже бир кол менен тартыпсыз деп билип коем да видеолорчу. И туура айтасыз дейт да, 2 кол менен карбап тарттыгыз деп кайра разбор кылып атканданчы видеолор кайра обратно жөнөтөм, ошентип батыр результатка жетет да. Ошол келсе болот. Абдан сонун убактыбыз чындыгында тар болуп калды. Буюрса кийинки эфирлериңизден дагы күтүп, дагы да болсо ошол лайфхак тартып, анча мынча болсо да сырларын үйрөнүп калууга аракет кылабыз. Көрүүчүлөрүбүз дагы үчүн дагы бул абдан кызык деп айта алабыз. Ошондуктан буюрса кийинки эфирлерде көрүшкөнчө аман болуңуз. Рахмат айталы, ошол өзүңүз айткандай кичинекей балаңыз ошол үйгө калтырып коюп, ошол убактыңыздын тардыгына карабай келип, биз үчүн, биздин көрүүчүлөрүбүз үчүн абдан бир пайдалуу эфир куруп кеттиңиз деген ойдобуз. Андыктан кийинки эфирлерден көрүшкөнчө аман туруңуз, жакшы калыңыз деп айталы. Рахмат силерге дагы. Ошол азыр курс тууралуу сураган айымдарга номерди айта кетсем, өзүм мен номерим кайрылса болот, 550-72-20-65. Ушул номерге кайрылып жазсаңыздар буюрса, силерди окутуп өзүмдүн тармагымды жол көрсөтөм. Өзүңүздүн командаңызга окшоп. Ыраазычылык билдиребиз сизге дагы жалаң гана ушул өзүңүз ишиңизден ийгилик жаратып гана жүрө бериңиз дейли. Рахмат силерге дагы. Биз Гүлчан айымыбызга ыраазычылыгыбызды билдиребиз дагы. Көрсөтүүбүздүн жүрүшүн алдын көздөй уланталы, ал эми биздин оюнга катышып жаткан көрүүчүлөрүбүзгө дагы да болсо алдыңкы мүнөттөрдө биз дал ушул оюнубуздун жүрүшүн уланталы деп айтып койгум келип турат. Ошондуктан активдүү болуңуздар, биздин эфирибиз саат 10 чейин уланат, ошондуктан эч кайда алыстабаңыздар деп айтып өтөйүн. Ал эми келген билдирүү каттарды оюнга тиешелүү болгон алдыңкы мүнөттөрдө жаңыртабыз, ошондуктан эч кайда кетпей туруңуздар.